Татаал социалдык темадагы сериал тартып, 4 миллионго жакын көрүүлөрдү топтой алдык. Биз муну кандайча ишке ашырдык? Сериалдын аталышы «Мектеп шайлоосу». Башкы каарманыбыздын ВИЧ статусу бар. Эгерде мектеп бул тууралуу билип туруп, ага добуш берсе, демек, диагноз эмес, статус эмес, адам жеңишке жетмек. Бул долбоордун негизги идеясы ар бир адам, анын ичинде ВИЧ менен жашагандар дагы жакшы мамилеге татыктуу болуусу эле. ВИЧ темасы татаал жана популярдуу эмес, ал турга кээде чектелүү экенин мурда эле билчүбүз. Бирок сериал тартып жаткан маалда өлкөдө чыныгы шайлоо өтүп жаткан. Биз үчүн бул тактикалык маркетинг жасоого мүмкүнчүлүк болду. Коомдо популярдуу болгон теманы тандап алып, капиталдаштырууга жетиштик. Биринчи серия 1 миллиондон ашык көрүүгө чыкты. Ал эми жалпысынан долбоор ар кандай платформаларда таргетсиз жана акы төлөнгөн жарнамасыз эле 4 миллиондон ашык органикалык көрүүлөрдү топтой алды. Көрүүлөрдөн да эң маанилүүсү, сериал жандуу жана эмоционалдык жакшы пикирлер менен коштолду. Комментарийлерде көрүүчүлөр каарман.